70 сом жашай алабы бир адам, пенсионер, жалгыз бай болсо Кыргызстанда, шаарда дейли, Бишкекте? Эми атайын службалар бар да, службалар эсептеп берип аткандан кийин ошол сумманы алып атабыз да, Эмил Токтокунович. Азыр инфляция канча пайыз өсүп атат 2025ке? 24 канча болду? 2025ке бюджетке 7% деп киргизип атабыз. Жыл сайын эле 7% деп киргизебиз предварительно. Бул эч кандай мындай жашоосун таасир этпейт да. Сиз жетекчи болгондон кийин ошону көтөрүп чыгышыңыз керек. Эмил Токтокунович. Сиз бюджетке бизден талашыңыз керек. Сунушуңуз эч кандай жок, такылдатыңыз, отуруп алдыңыз. Өкмөттөн талашыш керек. Кымбатчылык кокодонуп атат, элдер кыйналып атат. Иштегениңиз 3 жыл болду, сиз тажрыйбалуу жетекчисиз. Пенсионерлердин талабын талашпаганда ким талашат? 7% деп отурасыз. Бул жерде бюджет толуп атат го, миллиарддар таап атабыз, жыл өсүп атат деп кыйкырып атабыз элге. Пенсионерлердин пенсиясын татыктуу.